Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ош 1 телеканалында жаңылыктар кызматынын жума күнкү чыгарылышы эфирде. Анын алып баруучусу мен Айжамал Олжобай кызы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача турмок. Президент Алмазбек Атамбаев Шанхай кызматташтык уюмунун кезектеги жыйынына катышты. Ош облусунда жайдын келүүсү бир топ үй-бүлөнү азага салды. Жергиликтүү 10 заводтор жабылып калуу коркунучунда. Баткен согушунун ардагеринин операциясына Жогорку кеңештин депутаты жардам көрсөттү. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев бүгүн Казакстан Республикасынын Астана шаарына жасаган жумушчу сапарынын алкагында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышты. Алгач тарчөрүүдө башталган жыйын кеңири курамда улантылып, президенттер уюмду өнүктүрүү, терроризмге каршы күрөш, жакынкы чыгыштагы жана Ооганстандагы кырдаал жана дүйнөлүк экономикага байланышкан маселелерди талкуулашты. Саммитте Ирандын уюмга кирүү арызы да каралды. Пакистан менен Индиянын Шыкууга мүчөлүккө кабыл алынышы Астана саммитинин башкы маселелеринин бири болду. Саммиттин жыйынтыгы боюнча 11 документке кол коюлду. Анын ичинде Астана декларациясы, экстремизмге каршы күрөшүү конвенциясы жана лидерлердин эл аралык терроризмге каршы биргелешкен билдирүүсү бар. Шанхай кызматташтык уюму 2001 жылы түзүлгөн, ага мүчө болуп Кытай, Орусия, Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстан кирген. Кыргызстан жана Өзбекстан президенттери тиешелүү ведомстволорго чек араны тактоо боюнча иштерди тездетүү буйругун билдиришти. Өлкө башчы Алмазбек Атамбаев учурда Астанада өтүп жаткан ШКУ отурумунун алкагында Өзбекстандык кестеши Шавкат Мирзиёев менен сүйлөшүү жүргүздү. Анын алкагында президенттер кыргыз-өзбек алакасында жакшы жыйынтыктар болуп жатканын белгилешти. Мамлекеттик чек араны делимитация, демаркация боюнча макулдашууну тездетүү керектигин белгилешти. Шавкат Мирзиёев Алмазбек Атамбаевди дагы бир ирет Өзбекстан чакырды. Россияда кыргызстандык айдоочулар менен түзүлгөн кырдаал өкмөт аралык деңгээлинде каралууда. Бул тууралуу биздин өлкөнүн министрлер кабинетинен билдиришет. 1 июндан тартып Россияда айдоочу болуп иштеген мигранттардын улуттук же эл аралык көлүктөрү жараксыз болуп калган. Эми алар Россиянын документтерин алышы керек. Айдоочулук көлүктөрдү алмаштырууга 4 жыл убакыт берилген. Ага карабай кыргыз тарап биздин жарандарга артыкчылык берүү маселесин Евразиялык экономикалык комиссиянын кеңешмесине чыгарууну суранды. Мындан тышкары өкмөт аралык сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Ош облусунда жайдын келүүсү бир топ үй-бүлөнү азага салды. Ысык аптапта сууга чөмүлүүнү каалаган 7 жаш бала бул дүйнө менен кош айтышкан. Ички иштер кызматынан билдиргендей, бул көрсөткүч былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге көп. Ага байланыштуу жер жерлерде сууга чөмүлүүнү каалагандарга жана ата-энелерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Түшүндүрүү иштерин Араван районунан баштоо жөн жерден эмес. Сууга чөгүп каза тапкандардын үчөө ушул райондун тургундары. Анын ичинде 7 июнь күнү талаадагы арыкка түшүп кетип каза тапкан 3 жаштагы Чегават айылынын тургуну да бар. Наристенин ата-энеси арыктын жээгинде талаа жумуштарын аткарып жатып, кызынын качан сууга түшүп кеткенин байкабай калган. Кечээ кеч күнкү саат 8:30'larda деп айтып атат. Ал эми биздин милицияга эртеңки саат 9'da кабар берип атышат. Ушундай бул деп биз келип туруп чожайын көрдүк. Азыр бажоо азыр такталууда. Кандай себептери негизинен себептери ушул өзүнүн сууга кокустук болуп сууга түшүп кеткенин натыйжасында болуп жатат. Сууга чөгүп каза тапкандардын баары 17 жашка чейинкилер. Ал эми башка райондорго салыштырмалуу Араван районунда мындай фактынын көп катталуусун адистер аймактын ысык климатына байланыштырышууда. Найман суусактарышында Нокаты айылынын тургуну келип туруп, кичинекей тургуну келип түшүп атат. Ал туруп Эргешбаев Досунбай деген ал келип туруп эки төмөйүн айылы аймагынан чыгат. Экинчиси биздин Араван районунун тең ортосунан өтчү Араван сай каналынан суу агымы суудан сайдан чыгып атат. Былтыркы жылы Ош облусу боюнча жайкы эс алуу сезонунда сууга чөгүү боюнча 3 факт жүз берген болсо, быйылкы жылы 7 күндө эле 7 учур катталып жаткандыгы өкүнүчтүү.
Жайкы сезон башталды эле деле күнүнө бирден агып жаткандай болуп атат да. Ошондуктан биз тынсызданып жалпы коомчулукту көтөрүү максатында бул иш-чараны баштадык. Алдын алуу деген иш-чара бул жергиликтүү бийлик, ата-энелер, коомчулукка карыларыбыз ошол кооптуу жайларда жаш балдар ошол жуунуп жаткан болсо же болбосо бир жаш бала өзү жалгыз суунун боюнда жүргөн болсо ошол көңүл буруп ошол коопсуздук чараларын көрүңүздөр, кароосуз калтырбаңыздар. Буга байланыштуу ар бир райондун ички иштер кызматкерлери жаш өспүрүмдөргө сууга түшүүдө этият болууга чакырышып, түшүндүрүү иштерин өткөрүштү. Өзүңө чоңураак адам менен кошо келип туруп, ошо бирөө жарым карап тура турган болуп келиш керек. Анан өзүң жалгыз келип туруп сууга түшсөң, азыр мына жерде суунун агымы күчтүүрөк болуп туруп, агып кетишиң мүмкүн. Сууга чөмүлүүгө келгендер эч кандай куткаруучусу жок. Арык эмес чоң дарыяларга түшүп жатканы айтпаса деле коркунучту. Бул жакка досторубуз менен келип ойлоп, ошондой кылып китебиз. Апаларыбызга айтып келебиз. Мен апама айтып келем да. Жайдагы ысык аптап, мектептин жоктугу, ата-энелердин бул убакта башка турмуш тиричиликтери менен алектенип, балдарына өзгөчө көңүл бурбай калып жатканы мындай фактыларга эң биринчи себеп. Андыктан жарандар өз өмүрүнө сак болушса. Гүлмайрам Рахманбердиева, Тайыр Аматжан уулу, Ош Бирим жаңылыктары, Араван районунан. Бишкекте сууга түшүү сезону июлдун башында ачылат. Бул тууралуу мэриядан билдирет. Учурда пионер жана комсомол көлмөлөрүн даярдоо иштери уланууда, эс алуу жайлары Кара Жыгач бакчасында орун алган. 15 жылдан бери алгачкы жолу көлмөлөрдүн түбү жана суу чогулуучу резервуар тазаланып жатат. Жумуштар аяктагандан кийин адистер сууга экспертиза жүргүзүп, анын жыйынтыгы менен гана сезон ачылат. Өкмөт Кыргызстандын ун өндүрүүчүлөрүнө салык киргизүү маселесин карап жатат. Мындан кооптонгон ишкерлер бүгүн Ошто маалымат жыйын өткөрдү. Анда салык киргизүү менен Кыргызстандын ун иштетилип чыгаруучу ишканалар жабылып калуу коркунучу бар экени айтылды. Ал эми Казакстандын ундары бизге аткезчилик жолу менен келип, эч кандай салыктар төлөнбөгөндүгүнөн базарда арзан сатылууда дешет. Толугураак кабарчыбыз улантат. Уруктарды жакшы сынап келип, элибизге жакшы урукту тарката берсек, ошондо биз косактардан да жакшы урук чыгарабыз. Кыргызстанда ун өндүрүүчү компаниялардын өкүлдөрү бул жолку маалымат жыйынга Жогорку Кеңеш премьер-министрге кайрылуу жасаганы чогулушкан. Айтымдарында Казакстан уну аткезчилик жол менен Кыргызстанга өтүп, базарларда арзан баада сатылып жатат. Бул өз кезегинде жергиликтүү ишкерлерге зыян тийгизүүдө дешет. Ал эми депутаттардын ата мекендик өндүрүүчүлөргө НДС салыгын киргизүү демилгеси ишке ашса, бир гана жеке ишкерлерге эмес, мамлекеттик бюджетке зыян тийгизерин айтышат. Будай да кымбат беришип атат да, ундарды өздөрү арзан айдап коюшуп атат. Ошонун эсебине биз не конкурентно способен болуп калып атабыз да азырчы. НДС-ти буудайга койбой турса, биз суранарбыз. Биз дальше ошо кичине болсо эм иштеп турат элек. Адамдар кетпейт эле, технологтор качып кетет, Россия пасы иштеген кетип калат, калбай калат уже. Заводдор токтогондон кийин, анан кийин казактар өздөрү диктовать кылып калат. Кебекти кымбатта баштайт, ундар кымбатта баштайт. Анткен менен шаар тургундарынын көпчүлүгү Казакстандын ундары сапаттуу болорун айтышууда. Ал эми баасы жергиликтүү өндүрүштөргө салыштырмалуу төмөн болот дешет. Мындан улам базарда ун сатып алгандардын дээрлик 70-80 пайызы Казакстандын унун алышат. Кыргызстандык деле жакшы, мен өзү заводдон алчам эле, анан бүгүн ушул жерден зарыл болуп калып алып атам. Казакстандыкы жакшы да, сапасы жакшы болот да. Көбүнчө Казакстандын унун иштетебиз ошо. Биздин кыргыздар болсо эптемей кылып эле сатып жүрүшөт да. Акчасы кымбат болот, анын эмеси жакшы эмес да. Анан Казакстандыкы акчасы дагы жакшы, элдерге ылайык. 20 жылдан бери ун сатып иштеген Бакыт мырзанын айтымында Казакстандын уну Кыргызстандын базарын эч ак эле ээлеп алган. Эл арзан жана сапаттуусун гана аларын кошумчалайт. Ал эми учурда ундун арзан болуп жатканын эки тараптуу атаандаштык бар болгону менен байланыштырат. Местныйдан башта мариямдыкы, тулпардыкы жакшы чыгып, жакшы өтүп калчу эле. Азыр элдер көбүнчө казактын ундарын сурашат. Себеби ундун арзаны биринчиден, экинчиден сапатын жакшысы, элдерге доступный, алганга оңой, арзан. Ошон үчүн
Кыргызстанда өндүрүлгөн ундун сапатынын начар болушу будайдын уругунун сапатсыздыгынан көз каранды дешет айрым адистер. Ал эми чет элдик жакшы урукту алып келүү үчүн мамлекеттер аралык атайын келишим болушу керек. Маселе боюнча өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнө кайрылып, бирок ата мекендик өндүрүштү сактап калуу үчүн азырынча эч кандай аракет жок экендигине ынандык. Ош облусунда былтыркы жылга салыштырмалуу будай себилген эгин талаалар дээрлик 1000 гектерге көбөйгөнүн айткан мында. İşkerlerden narazıçılığı çındıkka jatpayt dep bildirişti. Budaydın köp egilip atkandığı ele bu yıl bultırkı jılga salıştırmalı bu yıl budaydın köp egilgendigi demek budayga suro talap bar degen nerse da oşon üçün bul dıykandar egip atışat. Eger satalbay turgan bolso, eger buday ötpey atkan bolso testerisinçe buday ayanttarı Ош облусунун аймагында кыскармак. Başında aytkanday buyılkı jılı köp. Eske sala geçsek, Kırgızstan boyunca 70'ke jakın un öndürücü işkanalar var. Alardın 6'osu Ош облусунун аймагында. Адистер эгер un işletip çıkan kampanyalarga salık күчөтүлсө, bir qatar un çıkaruvçu zavodtor жабылып, жүздөгөн адистер жумушсуз калышын божомолдошууда. Бул өз кезегинде Казакстандын унуна көз карандылыкты пайда кылышы мүмкүн дешет алар. Ал эми жыйын өткөргөн ишкерлердин талабы аткарылабы же жокпу аны убакыт көрсөтөт. Арген Камалдинов, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Дыйкандар өткөн жылы күзүндө эккен эгиндерин жыйнап жатышат. Өзгөчө дыйканчылык менен алектенген араван эли сентябрда эккен сарымсак жана пияздарын казууда. Быйылкы жылкы түшүмдөр кандай, деги эле баалары дыйкандарды канааттандыруудабы? Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көрдү. Дыйкандар үчүн эң кубанычтуу мезгил эккен эгиндерин казып алып сатуу алардын бир жыл бою күткөн учуру. Бардык дыйкан бабалар сыяктуу эле бул убакытты Мухаммед Азиз Мойдунов да арзып күткөн. Ал сарымсак эгүүнү 3 жыл мурун баштаган. Айтымында аны сентябрь айларында 10-15 сантиметр аралыкта бир таанадан эгип чыгат. Өсүмдүк нымдуулукту сүйгөндүктөн кышка чейин 2 жолу сугаруу талап кылынат. Эң биринчи сарымсакты минералдык заттар менен тойдурулган жерге эгиш керек. Эгип эле карабай таштап коюу болбойт. Бардык нерселерди өз убагында берип, сугарып, жер семирткичтерди салып туруш керек. Өзгөчө адамдын эмгегин көп талап кылат. Жерге канчалык минералдык заттар, жер семирткичтер көбүрөөк сарпталса, түшүм ошого жараша мол болот. Ал эми аравандык бул дыйкандар табигый түрдөгү жер семирткичтерди же мал кыктарын жерге салгандыктан түшүм жакшы болду. Быйылкы жылы 12 сотукка келген жерден 1 тоннадан ашык сарымсак алууну пландап жатышат. Былтыркы жылы бир данадан саткабыз. Баасы жакшы болгон. Бир сарымсактын ичинде жакшы болгондо 10-12 майда данасы болот. Быйыл болсо уруктуу үчүн саталы деп жатабыз. Ага сарымсакты көбүрөөк пиширип, дагы 2 айда үйгө салкын жерде сактап, буюрса килограммын 130-150 сатууну максат кылып жатабыз. Коңшу баба дыйкандар бири сарымсак эксе, экинчиси күз башында пияздын уругун сепкен. Учурда анын түшүмү да бышып жыйноо аракетинде. Түшүм жакшы болду дегенде 10 сотук жерден 5 тоннадай пияз чыгат. Дыйкан бул жылы 60 сотук жер айдап, андан 30 тоннадай пияз алууну күтүп жатат. Ал үчүн бирок көп эмгек керек болот. Эгинде убагында суугарып, отоо чөптөрдөн арылтуу дыйкандын эмгегинен жаралат. Сентябрь сепилат пияз. Энди азыр жыгыштырып атабыз. Сентябрда эккен элек, пиязды азыр жыйноо жакшы болуп жатат. Быйыл түшүм жакшы. Учурда жыйнап алган түшүмдөрдү сатуудабыз. Кардарлар ушул жерге келет же өзүбүз базарларга алып барып 18-20 сомдон сатуудабыз. Жакшы болуп атат азыр дыйкандар. Бирок башка эгиндерге салыштырмалуу пияз менен сарымсакка ар кандай зыяндуу курт кумурскалар дээрлик түшпөйт. Жашылча жемиштен аталган түрү ачуу болгондуктан бул жагы коркунучтуу деле эмес. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары, Араван районунан. Баткен согушу бир топ адамдардын жүрөгүнө так калтырган. Кандуу окуяга мекенди коргоо үчүн эр азаматтар өз менен бирге медициналык тез жардамда өз кызматын көрсөткөн. Ошол каргашалуу күндөргө күбө болгон медайым бүгүнкү күндө жүрөк оорусунун азабын тартып келет. Тез арада операцияга муктаж болуп жаткан ардагерден кабарчыбыз Чынарбек Алипеков кабар алып келди. Сахадат Нуралиева 1999-2000 жылдардагы Баткен кооланында медициналык тез жардамдын курамында медайым катары кызмат көрсөткөн. Шарты жок тоо таштын койнунда бир топ операцияларды жасаган. Жокерлердин саламаттыгын көздөп келген медайым бүгүнкү күндө өзү жүрөк дартына кабылып, абалы оорлоп турган чагы. Жүрөк клапаны, митральный клапан, порог сердца менен биз кичине ооруп калдым мына. Ооруп калгандан кийин
врачтарыбыз обследование кылып кардиолог азияга жаткырышты. Ошо жакта обследование кылып текширишти. Текширгенден кийин şu пароксерца чыгып калдым. Өзүм ям акыбалым начар болуп кетти быйылкы жылда. Орозо айы аяктары менен Сагадат Нуралиева жүрөгүнө экинчи жолу операция жасатуу үчүн Орусиянын Новосибирск шаарына жөнөп жатат. Баткен согушунун ардагеринин операциясына Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов Орозо баштыгы менен бирге акчылай жардам берди. Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примовго мынал Баткен согушунун ардагерлери коомунун жетекчилиги 18 апрелде бизге атайын кайрылуу жолдогон болчу. Sizin den soluğunuz bugünkü gündögü muhtaçlığınız boyunca anan negizi bul kayrılıwdu Jogorku Kengeştin deputatı göz yazımda kaldırgan jok. Anan bugün atayın bizde buna Orozo baştıkçasın menen koşo atayın akçalay jardamın jönöttüle amanat kılıp. Мына ошол нерсени сизге берип коюу максатында келдик. Жалпы эсеп боюнча 500,000 чукул акча каражат жумшалат. Учурда Баткен согушунун ардагеринин жакындары бул сумманы топтоо үчүн болгон күч аракетин жумшап жатат. Каарманыбыз болсо жардам колун сунган ар бир жаранга рахматын айтат. Депутатыбыз Примовтун жардамы менен мына Орозонун күндөрүндө мына жардамга келишип, Кудайга шүгүр, кичине болсо эми элге, жүрткө кызмат болгон экен, жардам беришип кичине хабар алып кетишти. Өтө разымын. Ош шаарындагы Баткен согушунун ардагерлери коомунун төрагасы, калк арасындагы кайдыгер карабаган атуулдарыбыз медайымга колдон келген жардамын аябай жаткандыгын белгиледи. Азыркы мына силер берген мына Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примовке чоң-чоң ыраазычылык билдирем. Анткени деген бул садат эжебибиз азыр жүрөгүнө деген эки стенд койдуруп атат. Мына орозо бүтсө операция болот эки клапандан. Чоң рахмат айтам силерге жардам кылганыңыз үчүн. Баткен согушуна жалпы 5867 жоокер катышып, 53 жоокер каза тапкан. Карапайым калкты кошкондо миңдеген адамдар жаракат алган. Чынарбек Алипбеков, Тайыр Аматжан уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Рамазан айында Примов коомдук кайрымдуулук фондунун кайрымдуулук иш-чарасы уланууда. Бүгүн перетикуал ишканасына караштуу бир канча кызматкерлерге жардам башчыктары таратылды. Белгилүү болгондой, перетикуал ишканасында иштеп жатышкан миңге жакын кызматкерлер жыл сайын Орозо айында жетекчиден кайрымдуулук жардам алышат. Толугураак кийинки материал. Ош шаарындагы Улан Чи жоопкерчилиги чектелген коому көп жылдан бери курулуш соодасында өз продукцияларын өндүрүп келет. Ишкана пескаблок, тротуар плиталарын, пластикалык терезелерди чыгарат. Курулуш материалдарын өндүргөн мекемеде 20га чукул жумушчу эмгектенет. Арасында 20-30 жылдан бери өндүрүш мекеменин өнүгүүсүнө салым кошкондор бар. Рамазан айынын урматына бул жамаатка бүгүн Примов кайрымдуулук фондунун Орозо баштыкчалары таратылды. Şunu sebepli Allah'a mükemmel şükür. İşkanavuzun cedekçisi Ramazan ayında kolunda iştegenlerden kavar alıp, cerdan berip jatkanına rahmat, soğuk işlerde cesap jatkan üçün ömür uzun bolsun dep dileyim. Soğuk işlerde kılıp yürüp, Allah dergahada kabul kıyam olsun. Primov. Примов кайрымдуулук фонду Рамазан айында ишчилерге кайыр садака кылып келгени үчүн рахмат. Ажакебиздин жана фонддун кылган иштерине баарыбыз ыраазыбыз. Шунусуна кылып берип таркатып жүрүптү. Бу ходогамдын кылган иштерге, фонддун кылган иштерге хаммабыз ыраазыбыз. Курулуш материалдар атайын лабораториядан өтүп, кепилдик сертификаты бар. Учурда мекеменин өндүргөн товарлары сапаттуу болгондуктан суроо талап көбөйүүдө. Ошондой эле мына пескоблокту чыгарып атабыз. Мына жакын арада латокторду чыгарып атабыз, мына железобетон буюмдарды мына тиешелүү. Орозо күнүндө бизге ушул Примов кайрымдуулук фонду аркылуу бизге кайрымдуулук кылып атышат. Ошол биз ушу мына ишкананын атынан ошол фонддун төрагасы Примов Бердибаев Примовичке ыраазычылык айтам. Фондтун өкүлдөрү андан ары Карасуу районунун Мада айылындагы кыр заводтон кабар алышты. Ишканада 60'тан ашуун кызматкер сезон башталгандан бери тынымсыз иш алып барышууда. Көпчүлүк жумушчулар жакынкы айылдардан келип иштешет. Заводто жаштар, улуу муундун өкүлдөрү, ошондой эле аялдар да эмгектенишет. Жумушчулардын ар бирине кайрымдуулук баштыкчаларын сунушуп, үй-бүлөдө тынчтык, жакшылык каалашты. Мындай жакшы ишке жамаат ыраазылыгын билдиришти. Ушу миллиарддаган акчалар бар, депутат министрлер бар, чет элдерге
çetellerin ekonomikasını kötürüp alacaklarga zavod kuruyor. Şu çoğundurga şu nerseden faydalanıp aytatlarım için de zavodtu kişine çoğundu ve öz yüzünün elge, öz yüzünün cerge paydası siyah durgan kılıp, berdi ayağadan kişine ülgü alıp, şu öz yüzünün Kırgızstanımızga zavodlardı kursanar. Кайрымдуулук иш-чарасы ошондой эле Маада айылындагы таш өндүргөн цехтин жамаатына да уюштурулду. Жумушунун оор экенине карабастан, күнү-түнү иштеп жаткан 11 кызматкерге берилген баштыкча алардын үй-бүлөсүнө бир күндүк болсо да жардам болду десе болот. Биздин өзүбүздүн жумушчуларга мына жердеги улуу Рамазан айында şu Примовтун кайрымдуулук фондусунан келип бизге ушундай ыктарлыкка баардык рабочилерибизге, şu кызматкерлерибизге жардам болду. Баардык ыраазы болуп, сүйүнүп şu zardan bergenlerge Allah razı olsun. Allah'ın şu zamanınızı tınç kılsın. Orozanın maşta kayrımdılık fondu, Primov fondudan. Oroz ayında Primov kayrımdılık fondundan 3 işkananın kızmatkörlerine zardan paketlerini taratıp verdik. Biz bağırı bergip 127 başlıkçana her bir kızmatkörge jetkirip çatavız. Orozanın maştadan yardım verdi. Yardım paketlerini verdi. Рамазан айында Примов кайрымдуулук фондунан жумушчуларга гуманитардык иш-чаралар мындан кийин да уланат. Жалпысынан Перитковал ишканасында миңге чукул кызматкерлер эмгектенишет. Эмгекчилер буга чейин да тынымсыз көмүр, азык-түлүк жана башка ар кандай жардамдарды алып келишкен. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары. Кыргызстанда ичеги оорулар күчөп жатат. Республикалык инфекциялык оорукананын башчысы Гүлжигит Алиев билдиргендей, бүгүнкү күндө мекемеде бул дартка чалдыгып 60'тан ашык бейтап жатат. Алардын басымдуусу балдар жана экөө жандандыруу бөлүмүндө. Күн сайын ооруканага 300 адам кайрылууда. Алиев билдирип кеткендей, өлкөгө ысык аба ырайынын келиши менен бейтаптардын саны күнүнө өсүп жатат. Дарыгерлер тамак ашты сатып алууда этият болуп, ал эми сактоодо санитардык нормаларды карманууга чакырат. Быйылкы туристтик сезондо коопсуздукту 3000'ден ашык милиция кызматкери камсыздайт. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен маалымдайт. Ага караганда бүгүнкү күндө өлкө аймагында 329 курорттук ден соолукту чыңдоочу мекеме иштейт, анын 31'и балдар үчүн лайыкташкан. Аларда коопсуздукту жана тартипти 3000 милиция кызматкери жана ыктыярдуу кошуундун 800 өкүлдөрү камсыздайт. Анын ичинде Ысык Көлгө, Нөөмөткө 500 тартип сакчы жөнөтүлдү. Туристтер эң көп келген облус катары кошумча бул аймакка 100 кишиден турган атайын дайындоодогу полктун курамы тартылат. Кызматтагы милиция өкүлдөрүнүн саны түзүлгөн кырдаалга жана туристтердин агымына жараша өзгөрүп турмакчы. Apple өндүрүшкө 3 жаңы модельдеги смартфондорду коюу берүүдө. iPhone 7s, iPhone 7s Plus жана iPhone 8. Күтүлгөндөй iPhone 8 вертикалдуу жайгашкан 2 деңгээлдүү камерага манжа издерин таануу жана чексиз экранга ээ болот. Айрым маалыматтарга ылайык, анын процессору дагы эң акыркы муунда болушу күтүлүүдө. Буга чейинки iPhone'дорго караганда iPhone 8 чоңураак болот. Анын аркы такталбаганы менен баштапкы баасы 1000 доллардан кем болбойт. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышабыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.